германияга жумуш сапарынын алкагында кыргызстандын тышкы иштер министри руслан казакбаев энергиянын кайра жаралуучу булактары боюнча эл аралык агенттиктин башкы директору франческо ла камера менен жолугушту жолугушуунун жүрүшүндө тараптар энергиянын кайра жаралуучу булактары жаатында кызматташуу маселелерин талкуулашты министр руслан казакбаев агенттик менен кызматташууну активдештирүүгө даяр экендигин белгилеп энергиянын кайра жаралуучу булактары тармагындагы долбоорлорду анын ичинде чакан жана орто гэстерди каржылоо жана алдыңкы технологияларды киргизүү энергиянын кайра жаралуучу булактары чөйрөсүнө инвестицияларды тартуу программаларына кыргызстандын катышуу мүмкүнчүлүгүн сурады агенттиктин башкы директору жеке сектор менен өз ара аракеттенүү боюнча олуттуу сунуштарды кароого даяр экендигин белгилеп агенттиктин эки демилгеси климаттык инвестициялык платформа жана тездетилген каржылоо боюнча да кызматташуу түзүү мүмкүн экендигин белгиледи тараптар кыргыз тарап жакын арада ирена менен мындан аркы кызматташуу боюнча конкреттүү сунуштарды бере тургандыгы тууралуу макулдашты